Балам, каяка кетти беркилер? Берака. Кана бе? Эй, секин бирдемени талкалап кетесиң азыр. Эй, берака бас, эй, берака бас. Берака бас. Бери кел. Кана берки экөө. Берака бас. Мен барганда азыр шыйраңы сындырып коем азыр. Эй, шымыңды сындырып коет экен мондай турсаң. Эй, качанга чейин кубалап жүрө берем, эй, үчөөң, эй? Жеткиче кубалайсыз да. Жеткиче деп. Качан адам болосуңар, эй? Чоңойгондо. Чоңойгондо деп. Так, түз тургула, эй. Так, кана соскаң сен? Жибий кана? Жийин жеп койгом. Так, эй. Бери келчи. Ана сенин соскаң. Ал эмне кылганы? Ал жутуп койгонун догуз. Мындай соска түт келбейт ага. Бери келчи. Мо эмне, мо? Запаска. Запаскасы менен жүрөт дагы. Так, эй, балдар, эй. Эми болду, кубалашып жүрө бербейли. Болуп турбу? Азыр мына силер көрүп турган жаңы үй, силер жашай турган детдом. Хо, жаңы мезгили эски эле экен го. Мунун минеси жаңы. Мен жаңы дегенде жаңы уктуңбу? Эми сиз айтып атсаңыз жаңы да. О, ошондой болуш керек. Так, балдар, азыр мен силер жашай турган детдомдун директору менен сүйлөшүп чыгам. Эгерде ушул жерден кимде ким жылап турган болсо, таяк жейсиңер, уктуңарбы? Жейбиз, жейбиз, жейбиз. Жейбиз, а? Жейбиз. Эмне жейсиңер? Тамак жейбиз. Мага 4 курс бериш керек. Тамак эмес, таяк деп атам. Оо, мен таяк жебейм. И? Эртең менен эле чуук жейм деп кака берип баштадым го. Болот да ошо. Анда ошол болот сага. Бир кадам жылбай туруп тургула, болуп тур, балдар. Мен сүйлөшүп чыгып калайын. Болуп тур. Фу, өзү эле келип алды, блатной го. Жаңы үйүңөр болот. Жашабай туруп тургула. Міне көзүңөр. Бары кара. Бары кара. Өзү эле келип алды, нары кара, бери кара деп. Мен көзгө лох көрүнүп атамбы? А так детский балдар болгон мен дерзкий жүргөн балдарданбыз да. Балдар, таанышып албайлыбы? Короче, менин атым Цакке. Силердин атыңар ким? Атың ким? Менин атым Акыл. Кандай? Акылбек. Сенин атың деген Акыл болбойт. Сенин атың деген момундай современный, блатный ат болуш керек, мындай Акш деген. Айтып көрчү, Акш деп. Акш. Сен ачка калган Акш болуп калдың го. Момундай жандуураак эле айтсаң, момундай жаргон менен сүйлөп, момундай Акш, Акш, Акш деп. Ha, момундай? Акш. Вот это нормально. Бирөө сразу ушинтип айтасың, уктуңбу? Пацан, берге бери. Эй, берге. Вай, вай. Эй! Освери! Не, блатнойсуңбу? Освери анда. Ага, эч жака жылбай тургула деди. Агайың айтып берет, келе берсең бери. Урушат да. Урушпайт. Ким экен ал урушкудай? Бирдемке десе өзүм жооп берип коем, келе бербас. Сен атың ким? Мен атым Болсун. Балтун? О, ничего себе! Көп сүйлөйт окшойсуң, а? Тим эле келип алып, Балтун деп коет. Сен атың деген Балтун болбой. Сен атың деген мындай өзүң здоровый жашап, мындай здоровый, мындай красавчик ат болуш керек, мындай Бакки деген. Айтып көрчү, Бакки деп. Бакки. Эй, андай Бакки эмес. Колду чыгар мондай. Мындай жаргон менен сүйлөп, мындай калчылдап калчылдап сүйлөп үйрөнсөң, мындай боки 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 деп. А, мындайбы? Жаргон менен. Боки боки. Вот это нормально. Бирөө сураса, ушинтип айтасыңар, уктуңарбы? Экш. А? Сигареттен алып чыкпайсың, сигарет чегейин. Тамеки тартпайм. Тартпайм. О, боки. Сигарет. Чекпейм мен. Ой, это чекпейм. Канчага чыккансың? Менби? Билбейм. Билбейм. Сигарет чеккенсиңби? Арак ичкенсиңби? Кыздарга баргансыңбы? Ой, ой, ой. Эй, сигарет чекпесең, арак ичпесең, анда үчкө чыгыпсың да, бир эчке. Пацан ойдон турбайсың. Болуптур, сигаретти кийин таап чегип алабыз. Азыр башында сүйлөшүп алалы. Экш. Детдомго кирип барганда эле бийликти басып алыш керек, уктуңбу? Сен киресиң да, детдом балдарды тартып чыгасың. Болуптур. Мен өзүм сөздө шарт этип, калчылдашып, пивого сындырам. Сен аларды урасың. Эмне дедиң? Иштеген жок. Эмне дедим? Түшүнбөй калды. Кайра айтсаң. Боки. Короче, мындай да, Акиш деген детдомго кирет, балдар тартып чыгат. Мен өзүм сөздө шарт этип, калчылдашып, пивого сындырам. Сен аларды урасың, уктуңбу? Менби? Ооба. Урбайм. Баят, эмнеге урбайсың? Аларды жөн эле урам. Көп кыды быды кылбачы, уктуңбу? Көзүм чыгып чытайм азыр. Акиш, делай. Эй, эй, эй! Ты чё, красавчик, эй? Урасың деп урасың. Мен урайын. Кое берейин мону. Башыңа каңк деп түшпөсүн. Эй, алдыгы эмне? Горошок. Горошок дейт. Баарыңды көтөрүп алдың. Отурбайлыбы? Чай ичмек белем. А, түшүндүм. Бул суук жан турбайбы? Кыстаган жерде отура калат экен, э? Сен ошол горошок көтөрөбү? Коюп кой горошогуңду. Коюп коеюн. Коюп кой. Тим эле алтын көтөргөн сыймыктан көтөрүп алып турган эле. Уялбай да горошок деп коет. Боки, эгерде сен детдомго киргенде нормально движение кылып берсеңчи, мен сага жап-жаңы памперс сатып берем, уктуңбу? Соска алып берчи. Сага соска, соска алып берем. Соска алып бересиң. Сага да соскабы? Сага чоң торпок соска сатып берем, а? Мага чоң. Эмнеси мощный экен? Эме, соскасы мощный экен, э? Соскасы? Блин, балдар, короче, бул жердечи, тёлкалар да бар окшойт, а? Азыр если чё, мындай дискотекага кирип барганда, ырдагыла же бийлегиле деп турган болсо, экөөңөр да 1 сом 80 тыйын деп алып туруп алып, анан алтын апа деп ырдаганарды токтотосуңар, уктуңарбы? Эй, дискотекага кирип баргандачы, дискотечный, современный, мого окшогон музыкага кетет. Бийлеп бийлеп турасыңар, уктуңарбы? Чы мындай. Эми мунун даңкыйып туруп алып, бекиңе жерин карай. Эй, сен аркаң көрүнүп калбадыбы? Мен сага айтып атам. Турчу мынакы. Кичине объемуңа карап бекинбейсиңби? Сенин башың бекинсе эле болдубу? Жок калган. Бери калыңыз. Косяк. Косякты билет, жашабай жатып. Ушунун баарын сен баштадыңбы дагы? Анан ким баштады? Мен могу жерде ойлонуп эле турсам эле, муноо баштаган бар. Сен баштадың го? Ушул баштадыбы? Ушу баштады. Чакыр анда бери. Ооба деп коеюн, сен эчтеке кылбайт, ооба деп койсоң. Бергеле, сен баштадыңбы? Сен баштадыңбы? Майли. Майли, жакшы бар. Тур мыняка. Качан адам болосуңар, качан мындай жакшына жүрөсүңөр, балдар? Силерди бир жерге коюп коюп кирип кете албай калдым го. Силерди тарбиялаганыма бир күн болду. Детдомдо иштегениме 2 жыл болду, силердей балдарды көрө элекмин. Жана жолдо келатып балдар, эми силер ушул жерде туруп тургула эми. Мен бензин алып чыга калайын деп кирип кетсем, мунуңуз болсо машинанын көлүштүрүнө картошка тыгып коюптур. Ой, качан? Качан деп. А мына саргайганы болсо? Бакты ачып туруп, ичине кум салып салыптыр. Ооба, сен эле башың кыйын иштеген. Машинанын дөңгөлөгүн чыгарып алып ойноп жүрөт нарага берет. Ал жоголуп кетсе эмне болот эй? Анан эмне сигарет бербейсиң? Сен сигарет чеге турган болуп калгансыңбы? Жашабай жатып сигарет чегет. Жашап эле атабыз го деп. Алып кел тамекини. Тамеки жок, бөчөк чегип жүрөбүз жерден тең. Бөчөк чегип жүрөбүз деп. Так, түз тургула балдар, жылгыла эми берирээк. Балдар, азыр мен силер жашай турган детдомдун директоруна кирсем, директор бир жака кетиптир. Ошон үчүн азыр мага мына делону берди. Бул делого ар бириңердин атыңарды, кимиңер кайсыл жерден келгенсиңер, эмне болуп келип калгансыңар, чоңойгондо ким болосуңар, кыскасы ар бириңердин анкетаңарды толтурушум керек. Түшүндүңөрбү? Келгиле анда, чекеден таанышайлы. Бергел, сен менен баштайлычы биринчи. Сен атың ким? Братан, менин атым Чакке. Менин атым Какке. Мен өзүм атым Союзбек болчу. Анан Союз таркап кеткенден уялып Сакке кылып алдым да. Блатной болсун деп. Блатной. Сен эмне болуп келип калдың эле бул жерге? Мени биринчи мамам таштап кеткен. Мени мамам таштап кошунабыз Абдырахман байке Россияга коммерция жасап кеттирди. Мен бирге чыктым жок, экиге чыктым жок, үчкө чыктым жок, төрткө чыгып кеттим, дагы эле жок. Алар өздөрүнчө Россияга барып бактылуу болуп үйлөнүп алышыптыр. Пахан айылда басып жүрө албай калды, баш жерге кирип кетти. Намысына келди, барып туруп Абдырахман байкенин аялын алды. Алардын үйүн сатты, биздин үйдү сатты. Ошентип кидайт этип ал экөө Россияга кетип калды. Кыскасын айтканда супер кидайчтын баласымын. Молодец, жакшынын баласы экенсиң. Жок калган. Бергел. Так. Сен атың ким? Эмне дейин, сөке? Эмне демегин? Акш акш деп коет. Көз. Ушундай. Вот нормально. Ушинтип да атын айтабы? Тетиги айткан э. Болуптур. Сен эмне болуп келип калдың эле бул жерге? Билбейм, көзүмдү ачсам, ушул жерде жатыптыр. Эмне экен? Бар, тетиги кичинекей чакырчы, бар. Тетигини. Эй, жора кой. Бар, сен алып түш, она Сокенин жанына барып тур. Сен атың ким? Мен? Эме болсун деп берейин. Эй, чё, Боке, это красавчик. Боке, красавчик, красавчик деп кой. Ты чё, Бок красавчик, Бок красавчик деп кой. Боки красавчик. Сени ким таштап кетти эле бул жерге? Мени? И. Мени эч ким таштаган жок. Анан? Наоборот, аларды мен таштап кеттим. Эмнеге? Атам менен апам экөө тең иче беришчү эле, анан надаял болуп таштап койгом. Кызык го, биринчи жолу угушум менен. Акыл, бери келчи. Акылбы чын атың? Бери кел. Акыш, Акиш, атың деле көп. Бек десеңиз. Акылбек дедим. Сен чоңойгондо ким болосуң? Менби? Мен эми оолум, тигиме жеткөн сенин талантың бар экен. Сен кулай буюрса. Стоп, стоп, Эме. токто. Токто. Акиштин чоңойгондо ким болушун мына менден сурасаңыз. Могу да билет. Акиш экөөбүз жаңыдан таанышканда эле көзүн алаңдатып алып иттей кидайчик, аферист, лапшогон болот экен да. Любой нерсени обещать эте берет экен. Бул кийин чоңойгондо депутат болот. Акиш. Сен ким болосуң? Мен зек болом. Мен түрмөгө отурам. Мен азыртан жаргондорду үйрөнүп, мындай репетиция кылып атам. Кийин түрмөдөн чыккандан кийин оңой эле депутат боло алам мен. Красавчик. Бери кел. Сен чоңойгондо ким болосуң? Мен? Мен чоңойгондо ата болом. Сени ким апа болот деп атат, эй? Жо, мен балдарын таштаган ата болом да. И? Мен чоңойгондо атам менен апам картайып калат да. Туура. Аларды издеп табам. Издеп табам? О. Боки, өзүң элестетсең, атаң менен апаң сени таштап кетип атса, аларды издеп эмне кыласың? Издебей эле койбойсуңбу? Аларды атайын таштаган эмес. И? Үйдө эчтеке жок, жумуш жок, ичип кетишкен. Мен чоңойгондо картайып калат. Издеп таап үйгө алып келем, төрүмө отургузуп алып чай берем. Эгерде атам менен апам бакпай койсом, кийин менин да балдарым бакпай коет да. А бирок мен кийин балдарымды таштабайм. Мына досторум айтар элем, кийин балдарыңа таштабагыла. Молодец. Кана балдар, тургулачы, кимге ырдай аласыңар? Балдар, чакырчы Боке. Эй, эй, депутаттар. Чакырам. Эй, эмне дейт? Ырдай аласыңар. Эй, любой чачкон. Ашер, ушер, шоколадын заез, же мен репчи этип берейин. Эме, шоколад заез ырдагандан көрө мындай апалар жөнүндө дайлы. Апаң болсо ырдайсыңбы? Сен апаң барбы? Же акишсен апаң барбы? Тем более меники жок. Зачем таштап кеткен апалар жөнүндө ырдап? Лучше ырдабай койгон жакшы. Жок, может, көрүп аткан болсо керек, кел алып кетеби дейм да. Боки, ойлонсоң, мени деген 3 айымда таштап кеткен. Азыр 4кө чыгып атам, каяктан тааныйм? Жок, эне болгондон кийин жүрөгү сезет да, ырдай береличи. А? Анан кайсыл ырды ырдайбыз? Баягы апалар келип кеткен ырдайлы. Сен билесиңби? Багырды? Билсең башта чогурдайбыз. Чогурдайбыз, а? Күн тийген тескей, тескей бир, күмүштөй апам эстей бир, күмүштөй апам эстесем, күн сайын келип кетпейби. Ай деген тескей, тескей бир алтыным, апам эстейби, алтыным, апам эстесе, ай сайын келип кетпейби, алтыным, апам эстесе, ай сайын келип кетпейби. О, өмүргө чыңлап, бир очоктон түтүн булатып, турмушка кадам таштаган жаш жубайлар, силерден тизе бүгүп, башымды ийип суранаарым: эзели ата энесинен ажырап, наристенин көзүнө жаш толбосунчу. Жетим деген сөз түп тамырынан суурулуп, Ала Тоодон алыс кетсин, алыс кетсин, алыс кетсин. Тартынбай тике тиктечи, апа, талайдын жибин үзбөчү, апа, чыйралып тике тиктечи, апа, чындыктын жибин үзбөчү, апа. Каралдым, жаным, көкүрөк каным, кулунуң менмин, курудум келдим, ичпечи, апа, суранам сенден, ичпечи, апа, суранам сенден, суран, апа. Сүйүнткүң кайда убадаң, апа? Эркелеп моюн созо албай аттың, элдерден катуу уялам, апа. Акыл ой ката ала албай бата, кудайдын таза келбесин жаза. Ичпечи, апа, жалбарам сенден, ичпечи, апа. Билбеймин кандай тунуктук, апа, бир үйгө батпай уруштук, апа. Кулкунду ойлоп атабыз баштап, кудайдын жолун унуттук, апа. Булуттуу таңың бузулуп, каның чыркырайт, жаным, чыкса да жаның. Ичпечи, апа, сыздатып мени, ичпечи, апа. Тагдырың мынча тар беле, апа? Таалайың кулар жар беле, апа? Ак жүзүң неге бозорот, айтчы? Аракта өчүң бар беле, апа? Жарам уланып барам, түмөндөп санам түгөнүп барам. Ичпечи, апа, боздотуп мени, ичпечи, апа. Арманым кантип айтпаймын, апа? Арактан кантип сактаймын, апа? Адалдык жолдон алыстап качсаң, ак сүтүң кантип актаймын, апа? Бакытың санап балдактай таяп, боореттен бүткөн балаңды аяп. Ичпечи, апа, суранам, апа, ичпечи, апа. Кусурлуу жакка кетпечи, кудайдын жолун беттечи, апа. Кымбатым, сенден айрылгым келбейт, кыямат күнүн эстечи, апа. Айыкпас шору азгырган сонун, шаштырган арак шайтандын жолу. Ичпечи, апа, жалбарам, апа, ичпечи, апа. Жер карап жүзүң катасың, апа, же ыйлап ичтен атасың, апа. Бактылуу жан деп суктанам кантем, башканын көрүп апасын, апа? Жашоомдун деми, жанымдын теңи. Каралдың мени кайгыртпай эми. Ичпечи, апа, боздотуп мени, ичпечи, апа. Асылым менин, асылым, апа, айланган алтын казыгым, апа. Уулуңдан арак артыкпы, айтчы? Ушуга жетпейт акылым, апа. Көп ойлор тооруп, көңүлүм тоңуп, жүрөгүм сыздап, жүрөмүн ооруп. Ичпечи, апа, сыздатып, апа, ичпечи, апа. Карадан акты бөлсөмбү, апа, караңгы жайды көрсөмбү, апа? Апасы ичет дегенден көрө асынып барып өлсөмбү, апа? Кутманым, таңым, күч кубат алым, кыл десең айтчы, кылайын баарын. Ичпечи, апа, суранам, апа, ичпечи, апа. Сага күн дагы тең эмес, апа, сенчелик аалам кең эмес, апа. Келечек күнү тумандуу болуп, келиниң ыйлайт, мен эмес, апа. Жан дүйнөм канап, жабыркап барат, келем эртең, кеч болуп калат. Ичпечи, апа, сыздатып мени, ичпечи, апа. Эмнеге сени теңейин, апа? Ак сүтүң берчи, эмейин, апа. Күйүттүү арак токтотсоң болду күн, апа. Сүйүүмдүн кени, сүйөмүн сени, өмүрдүн деми өзгөрчү эми. Ичпечи, апа, кагылам, апа, ичпечи, апа. Уялам элден, суранам сенден, ичпечи, апа, кагылам, апа, жалынам, апа. Рахмат, чоң рахмат. Рахмат, көп жолу рахмат, көп жолу чоң рахмат, чоң рахмат чыгармачылыгыбызды сыйлап кол чапканыңыздарга. Мен ойлойм, албетте, бул кол чабуулар мен үчүн эмес деп кабыл алам, себеби бул, албетте, элдин тагдыры. Чоң рахмат. Арак баардык жамандыктын ачкычы деген хадис бар. Хадис деген пайгамбарыбыздын сөзү. Бир адамды барып бирөөнү өлтүрүп кел десек, барбайт. Аракты ичирип туруп жөнөтсөк, барат, барышы мүмкүн. Бир жаңы төрөгөн кызды балаңды таштап кет десең, кетпейт, бирок аракты ичирип ичирип туруп жөнөтсөң, таштап кете берет. Ошон үчүн арак баардык жамандыктын ачкычы деп аталат. Мунун сөзүн Жеңишбек Токтобеков акыныбыз жазган. Жалгыз эле энелерге эмес, бул, албетте, философиялык ыр, аталарга дагы, жалпы адамзатка чыгарылган. Себеби мынакей биздин жаштарыбыз айрыкча көбүнчө шаарга келип, ата энем билбейт, ата энем көрбөйт деп, анча мынча вечерлерге барганда, акырын акырын кийин токтотом деп уруп коебуз. Бирок ал нерсе ичибизге кирип алгандан кийин кайра талап кылып, кайра сурап, ошентип жүрүп, акыры ушундай трагедияларга биздин элибиз туш келип калып атат. Ошон үчүн мен, чоң рахмат, ошон үчүн мен суранаар элем. Бир тамчысын дагы татпасак, биздин балдар таза, ыймандуу болуп чоңоет деп айтмакчымын. Чоң рахмат Беш тапаң Кодолдар тобуна, менин жакын досторума чыгармачылык ийгилик, эки дүйнөдөгү бакытты, ден соолукту, баардыгын каалайм. Эң негизгиси, ыйман каалайм. Чоң рахмат.